Нурлан Кутболдиев 20 жылдан бери Ош – Бишкек каттамында таксист болуп эмгектенет. Кесиби боюнча жолдо көп жүргөндүктөн, автоунаасынын техникалык даярдыгына дайыма кам көрүп келет. Быйыл да эрте эле темир тулпарына кышкы дөңгөлөктөрдү салган. Анткени эл ташыган айдоочу үчүн жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу маанилүү. Биз дөңгөлөктү, зимний дөңгөлөктөрдү майдын этегинде, июндун башында барып чечебиз. Антпесе жайында, ушу жазында майдын этеги, июндун баштарына чейин ашууларда кар жаап коет. Кыйналбаш үчүн, эми бул машинага салган эмелердин, клиенттердин коопсуздугу үчүн азыр мына жайында ошо май, июндун башында летний дөңгөлөккө өтсөк, азыр августтун этеги, сентябрдын этегинде эле кайра эле зимнийге өтөбүз. Биз азыр баардыгыбыз мына погода бузулуп, аба ырайы момундай болуп турат, ашууларга кар жаап атат. Кайра эле баары зимний дөңгөлөктөрдү алып салып алган таксисттердин баардыгы. Ош – Бишкек каттамында эл ташыган таксисттерге кышкы даярдык боюнча Ош облустук жол тескөөчүлөрү да түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турушат. Алыскы жолго, Кыргызстандын булуң бурчуна барасыңар, баягы өзүңүздөрдүн автоунааңарды дөңгөлөктөрүн жайкы дөңгөлөктөн кышкы дөңгөлөккө милдеттүү түрдө өткөрүшүңөр керек да. Ош облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматы ноябрь айынын башынан рульда рейдин өткөрүүдө. Анын алкагында айнегин караңгылаткан, мас абалда унаа башкарган жана ылдамдыкты чегинен ашыра айдаган айдоочулар аныкталып, чара көрүлүп жатат. Аба ырайынын өзгөрүшүнө байланыштуу рейдте унаалардын кышкы даярдыгы да текшерилүүдө. Жол кырсыктарын болтурбоо үчүн инспекторлор айдоочулардан унаанын техникалык абалын кароого чакырат. Өлкө аймагында аба ырайы кескин түрдө өзгөрүп, жаан чачын болуп, кардын жаашы күтүлүүдө. Ошол учурдан пайдаланып, ушу баардык айдоочуларга кайрылып кетет элек, эскертип кетет элек. Себеби алыскы жолго чыкканда өздөрүнүн автоунааларын жайкы дөңгөлөктөрүн кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырып алуусун сунуштайбыз, эскертебиз. Себеби ушу жолго чыкканда жайкы дөңгөлөктөр менен ыңгайсыз абалда калбаш керек. 2020-жылдын акыркы 10 айында облус аймагында 498 жол кырсыгы катталып, 752 адам ар кандай жаракаттарды алган. Тилекке каршы 112 адам кырсыктан каза болгон. Кышкысын жол кырсыктарынын келип чыгуусу негизинен дөңгөлөктөрдүн абалына да байланыштуу болот. Кыш мезгилинде өзүңөр билгендей жолдор тайгак болот. Ошол учурда чындыгында жазгы дөңгөлөктөр жол кыймылынын коопсуздугуна коркунуч келтирет. Чындыгындачы ошол мезгилге ылайык кышкы дөңгөлөктөр салуу керек да. Дөңгөлөктөрдүн мизинин калыңдыгы жеңил автоунаалардыкы 1,6 миллиметрден кем болбош керек. Жүк ташуучу автоунаалардыкы 1 миллиметрден кем болбош керек. Ал эми жүргүнчү ташуучу автобус, кичи автобустардыкы 2 миллиметрден кем эмес болуш керек. Унаалардын дөңгөлөктөрү техникалык талапка жооп бербесе, бузуулар кодексинин 121-беренесинин 1- бөлүгү менен жазага тартылып, 5,5 миң сомго айып салынат. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош.